Бишкекте 60 жаштагы кароолчуну эки киши сабап салды. Бул тууралуу жабыркаган Канбек Ботокановдун бир тууганы билдирет. Анын айтымында агасы Түштүк магистрал жана Айтматов проспектисинин кесилишиндеги турак үйдө кароолчу болуп иштечү. Өткөн түнү саат 2:30 чамасында үйдүн жанындагы унаа токтотуучу жайда эки жаш бала жүргөн. Агам алардын жанына барганда унаанын ортосунда заара кылып жаткандарын көргөн, аларга эскертүү берип кетишин талап кылган. Бирок балдар агамды сабап киришкен, дейт Ботоканов. Күйөөлөрдүн айтымында көпкөн балдар Lexus 470 унаасына отуруп качып кетишкен. Жабырлануучу учурда оор абалда ооруканада жатат. Милиция азырынча зөөкүрлөрдү кармай элек. Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев Азия Ньюс гезитинен 1 000 000 сомго доого чыкты. Октябрь райондук сотунун судьясы Тынара Абдиева министрдин гезитке карата доосун канааттандырган. Бул тууралуу басылма бүгүн 31 октябрдагы санда жазды. Андагы маалыматка караганда Жунушалиев Азия Ньюсту 2019 жылдын 25 апрелинде чыккан номер 16 жана 16 майда жарык көргөн номер 19 сандарындагы макала коллаждар үчүн сотко берген. Ал гезиттеги материалдар арнамасына шек келтирди деп гезиттен 5 000 000 сом өндүрүп берүүнү өтүнгөн. Азия Ньюс ички иштер министрлигинин 7 башкармалыгынын жетекчиси Бакыт Матмусаев менен да соттошуп жатат. Матмусаев гезиттин 16 майда ал тууралуу чыккан маалыматы боюнча сотко кайрылып, Азия Ньюстан 5 000 000 сом өндүрүп берүүнү сураган. Гезиттин башкы редактору Аслан Сартбаев буга чейин гезиттин айланасындагы соттук иштер боюнча комментарий берип, басылмага жарыяланган макалалар министрдин кадыр баркына шек келтирбесин билдирген. Кыргызстандын картошкасы Евразия экономикалык биримдигинин мамлекеттерине экспорттолуусу өстү. Узап бара жаткан жылы Белоруссияга картошка экспорттоду. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинин ЭЭПке мүчө мамлекеттердин 8 айлык соода саттык катнашынын жыйынтыгы боюнча берген маалыматында айтылды. ЭЭП мамлекеттериндеги соода саттыктын көлөмү 1 700 000 000 доллар болгон, анын 400 000 000 долларын өлкөнүн экспорту түзөт. Белгилей кетсек, Кыргызстан ушул жылы Белоруссияга 20 тонна картошка экспорттогон. Ал эми Россияга 540 тонна, Казакстанга 10 000 тоннадан ашык картошка жиберген. Бишкекте бүгүн 31 октябрда патрулдук милиция кызматы ишке кирди. Биринчи баскычта аталган кызматка 600 киши сынак аркылуу тандалып алынды. Алар эми 56 машина менен коомдук тартипке жана жол кыймылынын коопсуздугуна көзөмөл жүргүзөт. Жаңы кызмат шаардык милициянын жол кыймыл коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгы менен патрулдук кайгыл кызматын бириктирүү аркылуу негизделди. Алгач бул долбоор 2019-2020 жылы пилоттук негизде баш калаада ишке ашып, системалуу талдоо жүргүзүлгөндөн кийин республиканын башка аймактарында да иштеп баштаары айтылган. Мындан тышкары бүгүндөн тарта Бишкекте командалык борбор деп иштеп баштады. Анын алкагында шаарга адамдын жүзүн тааный турган 60 видео камера орнотулду. Аталган борбордун максаты кылмыш болгон жерге ыкшам чыгуу, коомдук коопсуздукту, жол коопсуздугун камсыздоо. Кыргызстандык балбан Улукбек Жолдошбеков күрөш боюнча 23 жашка чейинки балбандар арасындагы дүйнө чемпионатында алтын медаль тагында. Биргелешкен күрөш дүйнөсү уюмунун расмий сайтындагы маалыматка караганда мелдеш ушул күндөрү Венгриянын Будапешт шаарында өтүп жатат. Жолдошбеков эркин күрөштөн 61 кг чейинки салмакта килемге чыгып, түндө болгон финалдык беттеште индиялык Равиндер менен күч сынашып, 5-3 эсебинде жеңип алды. Кыргыз балбаны дүйнө чемпионатында баш аягы 5 беттеш өткөрдү.